Саламатсыздарбы кадырман теле көрүүчүлөр, сиздер Баткен телеканалында түз эфирде маек берүүсүн көрүп баштадыңыздар. Берүүнү мен Бермет Манасов алып барам. Албетте бүгүнкү биздин темабыз чек ара жаңжалында жабыркаган ишкерлерди мамлекеттик колдоо. Дал ушул теманын алкагында кеп кылабыз. Ал үчүн студиябызга атайын коноктор келген. Студиябыздын коноктору Сейитов Чоро Сейитович, Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министринин биринчи орун басары бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы? Саламатчылык. Ошондой эле Абдывалиев Адилет Аксай Кенч Тоок фермасынын башчысы бүгүн бизде конокто. Саламатсыздарбы? Дагы бир жолу студиябызга кош келипсиз. Баткен жергесине кош келипсиз. Эми Чоро Сейитович, алгачкы эле суроону сөзү сизден баштасам, деги эле ушул Баткен облусуна болгон иш сапарыңыздын башкы максаты эмнеде болду? Эми өзүңүздөр билгендей, саламатсыздарбы? Өзүңүздөр билгендей, 14-17 сентябрда ушул жылдын кыргыз тажик чек арасында кагылышууга байланыштуу ушул иш сапарым болот. Өзүңүздөр билгендей, бир нече элибиз, жерибиз да зыян тартып, зыян көрүп, ошо жаман болгонбуз. Биз тарабынан, экономика жана коммерция министр тарабынан, биз ошол бизнес жагынан жана колдоо жагынан политикалык саясаттарыбызды өткөзөбүз. Ошонуга байланыштуу жабыр тарткан ишкердин санын чыгарып, тизмесин түзүп, ошол азыркы убактарда ишкерлерге жардам берип атабыз. Сөзсүз азыр бул чоң эле көп жумуштар эле болду. Биринчи жагынан бул салык тармак жагынан ишкерлерге жардам көрсөтүлдү. Экинчи жагынан компенсация жагынан жакында эле токтом чыккан болчу. Үчүнчү жагынан салыктарды жоюу боюнча. Анан өзгөчө айтып кетейин, Адилет мырзабыз отурат жанымызда, өзгөчө Акылбек Үсүнбекович тарабынан Адилет мырзага ФАБ Тицев тоок фермасына жардам көрсөтүлсүн деп тапшырма берген болчу. Ошол тапшырманын алкагында Адилет мырзага банктар аркылуу, мамлекеттик 3 банк аркылуу жардам көрсөткөн болчубуз. Жакында эле эми кеңирээк ушул маалымат боюнча Адилет мырза өзү айтып кетет деп ойлойм. Эми биз жагынан маалыматыбыз боюнча азыркы убактарда 258 ишкер субъект жабыр тарткан болчу. Ошол саны, бирок анын саны биздин оюбузча аягына чыга элек, себеби кээ бир элдер сыртта бар, Россияга кетип калышкан, же бизнеси биякта, бирок өздөрү Россия. Ошол кээ бирлер, биздин оюбузча кээ бир кишилер ошо аягына чейин бизге келип арыздарын бере элек. Бирок биздин оюбузча ошол эле же 258 практически ушул толуу менен толду деп тизмеси ойлойбуз да. Эми жалпысынан айтсак, бир 400 миллион сомдон ашыгыраак миллион сом ушу бизнестерибиз, бизнесмендерибиз жабыр тарткан болчу, ущерб болуп. Анын ичинен ар бир бизнесменге биз тараптан, өкмөт тарабынан, бюджет жактан компенсация каралган жана жеңилдетилген кредиттер каралган. Ошондо сиздерге ушул жогоруда айтып өттүңүз, кайрылган жарандарга гана берилеби? Ошондо биякты да тактап келиш керек, себеби ар бир ушул токтом боюнча, анын жобосу боюнча тартиби бар. Ар бир ишкер өз арызын жазышы керек, экинчиден паспорттун копиясын алып келиш керек, үчүнчүдөн бул сөзсүз милдеттүү, ар бир ишкер өз патентин же салык органдарында эсептик маалыматын алып келиши керек. Ошондун негизинде гана биз тараптан жардам берилет. Себеби эгерде ишкер өмүр бою же жыл бою салыктарды төлөп турса, мындай страховой взносторду төлөп турса, сөзсүз ошондо биз тараптардан деле ошондой эле жардам көрсөтүлөт. Ошондуктан мен айтып кетейин, бир жагынан былтыр деле бизге деле баарыбызга ачуу сабак болду. Кээ бир ишкерлер патентсиз иштеп жүргөндөр да бар экен, салык органдарга дагы каттоодон өтпөй жүргөндөр да бар экен. Ушул да бир чоң бизге экономикабызга бир жагынан деле бир кемчилик деп ойлойм. Себеби эгерде ар бир ишкер
салгын төрүп турса, төгүп турса бюджетке ал деле барыз кылып мындай тийиштүү болмок, анан натыйжалуу болмок өзүктөр менен азыр бюджетибиз фискализация аркылуу эле болуп жатат. Былтыр 400, быйыл 400 болсо, эмки жылга 500ге чейин бюджетти чоңойтолу деп ойлоп атабыз. Ошол ар бир салымыбыз, ар бир элдин, ар бир субъекттин, ошо ишкер субъекттин ошо салымы болот. Бир тыйындан төлөп турсак деле ошол кыргыздар айткандай көп көрсөң көл болот деген ошол деле мааниде кетебиз. Ишкерлер үчүн деле сабак болду окшойт, ошол белгиленген тартипте, белгиленген мыйзамда жумуш алып барса, мына ушундай кырталда өздөрү үчүн деле жакшы болмок экен. Анда мен сөздү Адилет мырза сизге бергим келип турат. Албетте сиз ошол Жалагасы Баткен облусунун аймагын кезегинде жумуртка менен камсыз кылып турган Аксай Кенч тоо фермасынын башчысы, сиздердин ошол чек ара жаңжалында моралдык дагы материалдык жактан дагы запкы тартканыңыздарды баарыбыз зейинибиз кейүү менен кабыл алдык. Деги эле ушул ишкердигиңизди мындан ары өнүктүрүп кетүүгө мамлекеттик колдоо канчалык маанилүү болчу? Рахмат сиздерге. Биздин тоо фермасында мамлекет тарабынан колдоо жакшы болду. Ошол окуялардан кийин бизге Акылбек Өсөнбекович өзү барган биздин фермага, анан барып сүйлөшүп ошондой мага айткан эле, мен сага ушундай жардам берем өкмөт тарабынан. Ошол жардамды алдык. Эми буйруса кайрадан ферманы иштетип, мынал 2023 жылдын жай айларынын башында биринчи буйруса уже жумуртка чыгат. Өзүбүздүн ушул чөлкөмгө Баткен регионго сатып баштайбыз. Анан негизи жергиликтүү бийлик органдарына, кыргыз элиме, анан министрлер кабинетине ыраазычылык билдирем. Ушундай мен бир чек ара аймакта жайгашканыма карабастан ушундай жардам бергендерине чоң рахмат айтам. Жакшы экен, анда Кудайым буйруса ошо 2023 жылдын башында кайрадан сиздердин өндүрүш өзүнүн угуна түшөт экен. Ийгиликтер болсун. Эми чоросу айтып айтсаңыз, ушундай жана айтып өттүңүз, 200ден ашуун жабыркаган ишкерлер канча пайызына жардам берилди, канча кишиге? Жакында эле ушул айтып кетейин, токтом жакында эле чыкты. Себеби бул бюджеттик кодекс менен байланыштуу жана бюджеттик чыгымдар жана чыгышалар байланыштуу. Себеби бул каражаттар жылдын башында каралган эмес болчу. Азыр ошол киргизилип, эмитен баштап эми элдерге, жабыркаган ишкерлерге акча төлөмдөрү ар бир счетунда эсебине түшөт деп ойлойбуз. Бирок мен дагы эле тактап кетейин, айтып кетейин, ар бир ишкер өз ишин алып баратканда ушу патент менен же салык органдары туруп ушунун негизинде гана каралат жана берилет. Демек ишкердикти алып ишкердикти жүргүзүүдө дагы ушул мыйзамдарды, талаптарды сактаса, мынакей жыл жыйынтыкталып атат, 2022 жыл жыйынтыкталып атабыз деги эле ушул сиздердин тармакта өзгөчө, мына былтыркы жыл өтө опурталдуу жыл болуп, чек ара жаңжалы орун алып, канчалаган ишкерлер, канчалаган жарандар запкы тартты, экономикалык жактан дагы, моралдык материалдык жактан дагы дегендей, деги эле ушул жыл жыйынтыгы боюнча бир аз кеп салып, анан алдыдагы иш пландар, ушул чек ара жаңжалында жабыр тарткан ишкерлерге дагы кандай колдоолор болот, ушулар тууралуу дагы жалпысынан айтып өтсөңүз. Жалпысынан айтып кетейин, эми биздин чоң пландарыбыз Адилет мырзабыз менен байланыштуу. Себеби эгерде былтыркыдай эле бутуна тургузуп тоо фермасын элдерге жумурткаларын сатып, элдерге таратып, камсыздап элдин баарын, бизге деле бир чоң салым болот. Себеби ошол эле Адилет чоң ишкер деп ойлойбуз. Ушундай ишкерлерге өзгөчө жардам каралат. Өзүңүздөр билгендей, ушул президент тарабынан да жарлыгы чыккан болчу ишкерлерди колдоо боюнча. Ал тараптан да иштер болуп атат. Өзгөчө мисалы ишкерлердин медаль менен сыйлоо же дагы грамота менен сыйлоо, ошондой да иштер бар. Өзгөчө списокко киргизүү, тизмеге киргизүү ушу өзгөчө ишкерлер деп ошол бир ушуну титулдук эме иштелип чыгып атат. Экинчиден айтып кетейин, азыр өзүңүздөр билгендей Баткен үчүн өзгөчө бир программа, кредиттик программа ачылган болчу Баткен боюнча. Ал Баткенден тышкары, ошол тышкары ушу 3 банк аны алып барып жатат. Андан тышкары бүгүн деле айтып кетейин, банк
Кыргыз Республикасынын улуттук банкынын өкүлү келип, жакпыз. Манас жакпыш 23 банктын өкүлдөрү келип, мыяктан чогулуш өткөрүп, Баткен үчүн кандай жардам берсек деп, кандай программаларды ачсак деп, өзгөчө кредиттик продуктуларды ачсак деп ошо ойлонуп, ошондой бир кешимге келишти. Биздин оюбузча биз деле сунуш киргиздик. Мындай ошо өкмөттүн программасынан тышкары дагы банктардын өзүнчө өзгөчө бир программасы иштелип чыксын деп сунуш киргизилди. Алар деле бир менин оюмча февралга чейин ушул долбоорун даярдап, бир февралдын же марттын башында чакырылат деп ойлойбуз да. Ошо как раз жеңилдетилген кредит, уже өзгөчө кредиттер, продукттар Баткен облусунун ишкерлерине, элдерине каралсын деген ушул чыгарылат деп ойлойбуз. Анан дагы айтып кетейин, улуттук банк жагынан чоң да жардамдар болушту. Мисалы ошол эле коммерциялык банктар тарабынан көп деген кредиттер кечкен болчубуз. Списание болуп, бир жагынан же реструктуризация жагынан болду. Ал деле чоң элибизге, ушул Баткен элибизге чоң эле салым болду деп ойлойбуз. Ошо чек ара аймактарындагы насыя алуучулардын да бир топ насыясы кечилген турбайбы? Ооба. Ооба. Чоң рахмат. Анда Адилет мырза, сиз ушул ишкердикти өнүктүргөн инсан катары, ийгиликке жеткен ишкер катары ушул ишкерлерге кандай кеңеш айтат элеңиз? Ушул ишкердикти алып кетүүдө мына жогоруда дагы Чоро Сейитович дагы белгилеп өттү. Сиз кандай кеңештерди берип кетет элеңиз? Эми мен кандай кеңеш берет элем? Негизи биздин атам өтүп кетти. Ошол атам көзүн оюз ушундай болгон. Ошол өзүбүздүн сиздер мыйзамдуу иш алып барчусуздар. Биз мыйзамдуу, биз кадимкидей салык кызматкерлерине салыгын төлөп жүргөнбүз да. Биз эми баардыгын эле ошо документально иштегенбиз. Анан негизи ишкерлерге айтарым, ошо өзүбүздүн аймакты өнүктүрүш керек, иштешибиз керек. Өзүбүздүн салыгын төлөп мамлекетке дагы жакшы болот, өзүбүзгө да жакшы болот. Анан биз жумуш орундарын камсыз кылабыз, элге да жакшы болот. Ошол айтарым. Чоң рахмат. Бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип атат. Ушул көрсөтүүнүн соңунда Чоро Сейитович, ушул кайрылууңуз болсо, жарандарга айтар пикириңиз болсо айтып алсаңыз болот. Эми ар бир жараныбызга айта турган нерсе, биз дайыма эле айтып жүрөбүз. Өзүңүздөр билгендей, азыр өлкө боюнча эле, Кыргызстан боюнча эле ушул салыктык, фискализациялык иш чаралар өтүп атат. Ар бир ишкердин өз дүкөнүндө болсо же мекемесинде же ишканасында чек ККМ аппараты болуш керек. Эгерде ар бир кайрылуучу же кардар дүкөнгө барса, ар бир мейпканкана болобу, аптека болобу, ошол жерден чек сурап, себеби ар бир чектен салык төлөнөт. Ошол салык чектен системадан бүт баары көрүлөт да. Көрүнөт. Ошондуктан ушул бир жагын ушуну айтып кетейин, экинчи жагынан ошон эгерде ошо жолду жолдосок, колдосок, анда Баткендин деле казынасы, Кыргыз Республикасынын казынасы ушул менен толо берет. Кичинеден толо берет. Үчүнчүдөн, Баткен элинин баарын эле адилетке, сиздерге ушу телевидениеңизге ушу ден соолук каалайт элем. Ишиңиздерге баарыңызга ийгилик деп айтат элем. Себеби Баткен облусу өзгөчө бул облус, өзгөчө программасы бар, өзгөчө статусу бар. Ушу Баткен элине, жерине ушу күч кубат, ден соолук каалайт элем. Чоң рахмат сизге дагы, Адилет мырза. Мен дагы ушул эң биринчиден өзүбүздүн ушул Баткенибизде тынчылык болсун, мындай уруштар эми кайталанбасын, өсөлү, өнүгөлү деген максат. Чоң рахмат. Ушул көрсөтүүнүн соңунда Чоро Сейитович, дагы бир суроо менен кайрылгым келип турат. Мына насыя алуучулардын насыялары жоюлду. Кандай тартипте жоюлат ошол чек арада жабыркаган жарандардын насыялары? Эгерде насыялар шаардын адамдардын насыясы бар болсо, сөзсүз алар банкка же микрофинансылык уюмдарга барышып, арыз жазышып, ошондой кайрылуусу менен барышы керек. Ошонун негизинде арыздын негизинде анан каралат. Мен айтып кеткендей, азыр дагы маалымат толугу менен айтып кетейин. 476 зайымчынын кишинин насыялары жоюлган болчу. Бул 24 миллион 700 миңге барабар.
Kalan 202 kredit 54-53,5 milyonga şu restrukturizasiya alan. Şu menüte özgörülüp je jıldırılıp oşunday da. Так что ар бир эгерде мына жабыр тарткан мисалы ушул айылдарга эме болгон агыш болгон жерлерде ушу насыгачылар же займчылар барса ушул зарыстар менен барса карылса болот. Анда жакшы эле колдоо болгон экен мамлекет тарабынан. Силерге ыраазычылык билдирели, убактыңыздарды бөлүп студиябызга келип бергениңиздер үчүн рахмат. Рахмат сизге бир рахмат. Кадырман телекөрүүчүлөр үчүн менен бизге бөлүнгөн убакыттагы соңуна келип жетти. Биз бүгүн чек ара жаңжалында жабырган ишкерлерге мамлекеттик колдоо теманын алкагында кеп кылдык. Ал эми студиябыздын коноктору Сейитов Чоро Сейитович, Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министринин биринчи орун басары, ошондой эле Абдувалиев Адилет Аксай Кенч Тоок фирмасынын башчысы бүгүн бизде конокто болду. Жергибизде тынчтык, өлкөбүздө өнүгүү болсун. Келерки берүүдөн амандашканча саламатта калыңыздар.